Урматтуу эл назарына түшкөн садыр азамат, эгер сиз насип болуп президент болуп калсаңыз, Адаханды премьер министрге коюп иштеше аласызбы? Аалымдар «Тарыхын унуткандын келечеги туман» дегендей, Садыр ак жеринен камалды, чындык гана деп Адахан айткан экен. Адахандын, Садыр, сиз үчүн көңүлү түз экен. «Жакшынын жакшылыгын билбесек уят» дегенге уят болбойбузбу? Эми мыйзамды сүйлөгөн оппозиция, кээ бир коомдук ишмер, депутаттар, көпчүлүк эл оогон жакка ооп кошулгула. Эл оң айтабы, терс айтабы, эл жардан секирсе секиргиле. Көпчүлүк мыйзам жазып атабы, буга дагы кошулгула. Эртең шайлоо өткөндөн кийин тагдырга тан берип, бир туруп иштейлиң. Четке күлкү болуп, көчкөн эрмек кылып, пикетке чыгып, мыйзамсыз дегениңерди койгула. Бөйрөк, жигер операцияга азыр үйүнү сатып, үйсүз калып, больницага 5000 болбосо баш бага албай эл жүргөндө, силер, атка минерлер, бар чыгымды токтотуп, оорукананы бекер мамлекет каржылай турган кылгыла. Четти ата кылып, чет мамиле кылбай коет деп жумуш кыла албас кайраты жоктор көбөйүптүр. Биринчи жаныбыздагы коңшуларыбыз өзбек, казак, орус, тажик туугандар мамиле кылып турганда ойлонуш жок, коркуш жок. Коңшулары менен кыргыз мамлекети жакшы турбайбы деп чет мамиле кыла берет, тааный берет. Өткөндө коңшулар жардам колун сунду, аман болушсун, рахмат. Эми чоңдор, соттор, депутаттар акча топтоп, силер мамлекет карызыны төлөп, элден алкыш алып калгыла. Себеби миң мен жебей ак иштедим дегениң дагы элдин жакыр болушуга себепчисиңер. Көрүп, угуп турдуңар, унчукпадыңар. Унчукканың дагы элди байыта албадыңар. Карызды төлөгүлө. 30 жылдан бери бийликте, депутатта иштеп кеткендер төлөгүлө. Азиз туугандар, азыркы маалыматты карап олтурсам, бизде түбү караңгы адам калбаптыр. Бардыгы эстүү, саясатчы, акылман, дүйнөнүн мыйзам жашоосун данектей чаккан депутат. Бир гана адеп аздай, бирин бири шыбаш. Эми караңыздар, баарыбыз ушунчалык эстүү болсок, 30 жылдан бери жаштар туш тарапка чачылды, ажырашкан, тирик жетим, үйсүз көбөйдү. Ишкана бешөө, магазин, заправка, тамаккана, кафе, сауна, оюнкана 5000ге жетти. Кагаз ишиде 3 күндөп кезекте туруш, четтин чечинген дарт десе бала деген агымын ээрчиш, нөлгө бирди коюп, өөнөп хан сарай салыш, бет эмес чарык, мазарды сатыш, операцияга үйүн сатып көчөдө калыш, кары майыптар үйүн, бомждар акыбалын көрүп туруп 1 миллиондук жипте жүрүш, кийим кулу ырчы толушка алып келдиңер. Эми бир мунасага келбесек, карызга карыз кошуп отура бербейли. Элдин тынччылыгы мыйзамдан жогору турат, туугандар. Эл үчүн бир сөздөн калуу, мунасага келүү, коркуу дагы эрдик. Кээ бир мамлекеттерди көрдүңөр, аксакалын укпай, четтин акча берген кайрак таштарыны угуп, мен бизге ким тең келет деп жүрүп, мамлекетини бомбага толтуруп, элини качык кылды. О, теледегилер, серепчи, сынчы, активист, коомдук ишмерди чакырып, оюңуз кандай, мамлекет кантип кетет деп интервью сүйлөтө берсе, Нак ушулар революцияга себепчи боло берет, эскини ушакты козгоп сүйлөп. Буларды журналисттерини кошуп, Памирге алып барып таштап, Памирдегилерди алып келиш керек. Чет дагы эч ким каршы чыкпайт. Ак кол, сөз жебес, сөзгө конок бербестерини шамалга какталгандарга алмаштырыптыр дейт. Ушул жолго эл баргыча радио теле пикетти ээлегендер, эсиңерге келгиле. Ынтымак мыйзамга чакырып атып, ичине ынтымак ыдырай турган сөздү кошкондон корккула. Биздин кээ бир макалдарыбыз күйгүздү: эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт деп. Беш кочкордун башын салса, кайнайт. Эмне үчүн эки азамат мыласа кыла албайт экен? Вазир жакшы, хан жакшы деген. Президент, премьер министр экөөсү тең улуу даража, экөөлөп иштеп, тарыхта калса дагы болот. Пайгамбарыбыз Абубакир Сыдык адылды алып жүрүп, адилеттикти орноткон. Манас атабыз Бакай чоң атабызды ээрчитип, ээрчип жүрүп, курама жыйып, журт кылган. Азыр түздү ийри кылган заманда жалгыз адам тупиктен алып чыгыш кыйын. Бир гана Алла гана жалгыз чечет, бар жок кыла алат. Айылымда бир аксакал абабыз айтты да илгери: бу Горбачев лөлүдөй бар жокко кеп тапкан адам экен, союзду тыркыратып тынар бекен деп. Ансыңарындай азыр дагы четтин өнөрүн алып келбей, иттен питке чейин укук берген мыйзамыны алып келип, эмнеге болсо дагы кеп таап, галстукчан жакалашып, демократияны майып кылдыңар. Рахмат укканыңыздарга.